Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 29-июнь 2025-жыл. Буюрса, сиздерге жемдердин баасын тартып чыгарып беребиз. Бирден лайктарды басып, комментарий калтырып, буюрса, достор менен бөлүшүп дегендей. Былтыры ушул убакыттарда кебектин баасы түшкөн эле, 13 сом, 14 сомго чейин. Ал эми быйыл кандай болуп калды экен? Азырынча жемге сезон бир аз азыраак, ошого байланыштуу бир аз азыркы жемдин баасы кандай болуп калды экен? Ноокаттагы, буюрса, сиздерге жемдердин баасын тартып чыгарып беребиз. Бисмилла деп туруп, буюрса, ишибизди биз баштадык. Мына, бул бизди көрүп кетип калды го сразу эле. Мына дос ачык экен. Ассалому алейкум. Канча болуп калды? 20бы? Наоборот, көтөрүлүп тура кайра. Былтыр ушул убакыт арзан эле. Ооба. Канча экен мына мака? 30 сом. Мына даныбы? Ооба. Охо. Көтөрүлүп тура баардыгы эле анда. Мына бул арпабы? Канча бул? 25 сом. Наркы маканын майдасычы? 35. 35. Мына унчу? Маканын уну? 30 сом. Кебек 20 дедиң, а? Капка көбүрөөк алсачы? Ошондой эле, а? 20 сомдон. Каяктыкы бул? Бишкекпи? Бир аз көтөрүлүп тура. Бир аз мейли, кыйла эле көтөрүлүп турган да. Ал эмелерчи? Күнжара 40 сом. Былтыры буга караганда бирок бир аз арзаныраак эле да. Быйыл бир аз көтөрүлүптүр. Туугандар, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мына аралашма жемчи? 28 дейт. Нормально көтөрүлүптүр. Ушулар өткөндө 25 сом ошондой эле да. Мына бул макелер өтө көтөрүлүптүр. Бул кетиште күзгө чейин кандай болот эми? Бир Кудай билет. Мына, туугандар, жемдердин баасын буюрса билип бердик. Кебек 20 сом дейт. Макалар 30 сом, 35 сом ушундай болуп кетиптир. Күнжаралар 40 сом, 45 сом экен. Ал эми сиздер жакта жемдердин баасы кандай болду, туугандар? Комментарийге ой пикир калтырып коюңуздар.